Бир сутка ичинде ошо коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелердин кызматкерлеринин арасында 12 учур катталып турду. Бишкек шаарында жетөө, Ош областында төрт, Ош шаарында бирөө. Бул медицина мекемелеринен кызматкерлердин арасында чыгып аткандардын ичинде 38 дарыгер жугузуп алгандыгын айтып атабыз. 46сы ошо орто билимдүү биздин кызматкерлер. Мындан тышкары, ошол медицина мекеме уюмдарында иштеп аткан дагы 18, ар түрдүү кызмат кылган 18 биздин адистерибиз бар. Жалпы катталган учурлардын ичинен 266сы аял кишилер, 223ү эркек. Жаңы учурлардын ичинде 15 аял жана сегиз эркек болуп атат. Мына, медицина кызматкерлеринен ушу келип жанакындай карап көрүп атабыз. Арасында ушу контакт болгондору бар, бири бири менен контакт болуп аткандары бар. Мындан тышкары, жанакындай контакт болгон адамдардын арасында кызмат кылып жүрүшөт, лабораторияда иштегендерибиз бар. Ну, жалпысынан ушу 38 дарыгерибиз бүгүн дарыланып аткан учур болуп жатат. Жалпы жашына карап келгенде, ошо 15 жашка чейинки балдар 45 болуп атат, жашка чейинкиси үчөө менен туруп атат, 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 33, 20 жаштан 35 жашка чейин 118, 35 жаштан 55 жашка чейин 189, 55 жаштан жогорусу 124. Жалпы ушул жашына караганда, ушу 35 жаштан 55 жашка чейинкиси ушу баягы жоон топту түзүп аткан учуру.